Балам сыртта үйдө жакшы жүрөт, сыртта менен. Ал бала сырттан уялган үчүн сиз ал аны норма кабыл кылдыңыз. Андан ал баланын сырттан коркпогондугуну биринчи очередь сиз үйдө аны коргоңуз. Бир. Көчөгө чыкты уялса, эмнеге уюп атасың мындай дебеңиз, аны дагы коргой бериңиз. Коргой бериңиз, көчөдө да кое бериңиз. Бирөө менен уялып сөйсө аркага алыңыз, анын ортосуна кириңиз. Сиз баланы өнүктүрүңүз. Ал коргоп, анан күчтөнгөндөн кийин анан чыгат. Бирөө 5 жашта, бирөө 10 жашта, бирөө 15 жашта, бирөө 20 жашта. Айырмасы жок. Аны биле албайсыз ким кандай болгонун. Бирок сиз аны күчтөндүрүңүз. Күчтөндүрүш деген көчөгө ыргытып берип, кыл мына жок, ал аябай слабость. Ал наоборот, сиз личный пространствосын сындырып салдыңыз, кичинесинде. Сындырып салсаңыз эмне болот? Эгер кыскышса чоңойгондо аны жаман жигиттер деле кирип кете берет. Пространство сынып калды. Анын үчүн эмне кылыш керек экен? Анын үчүн коргош керек. Бала мугалим айтса, ушундай экен. Мен бирок сени дайыма сүйөм. Сени дайыма колдойм. Сени дайыма коргойм. Не ситуация болсо да.